Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла Тағалаға чексіз мақтаулар болсын. Жаңа ақырғы пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямға Алланың саламы жаңа салаваттары болсын. Ассаламу алейкум, құрметті мұсылман бір туғандар. Біз кезектегі оқиғамызды ұлантамыз. Авариядан есі үшін жоғалтқан бір жігітті ауруханаға алып келді. Арқасынан дос-жар, туған-ұрық, ата-ене көз жасын жасыра алмаған абалда жетіп келді. Доктор чыгып, жигиттин каттуу жаракат алганын, жашап кетүү мүмкүнчүлүгү өтө аз экенин, жана эсине келе албай азыркы учурда комада жатканын айтып, кайгыга шириктеш экенин билдирди. Мындай кабарды укканда, жигитке келгендердин абалын элестетип көрүңүз. Ошол учурда комада жаткан жигитке Алла Тааланын буйругу менен өлүм периштеси келди. Жигитке карап, «Эй Алланын сүйүктүү момун пендеси, сага салам болсун. Кайгырбаган абалда жана сүйүнүч менен чык», деди. Баланын жаны денесинен бөлүнүп чыгып, ийнелер менен денесинин ар кайсы жерине сайылып, ак шейшеп үстүнө ташталган жансыз денесин көрдү. Өлүм периштеси «Мени менен жүр», деди. Эшиктен чыгып баратып, катар столдун баш сабында олтурган досунун ыйлап жатканын көрдү. «Эй өлүм периштеси, досум эмне үчүн ыйлап жатат?» деп сурады. Ага жооп кылып, «Бул сендей жакшы досту жоготуп жатканына өкүнүп ыйлап жатат. Чындыгында сен досторуңа күйгөн, алардын туура жолго түшүүсүнө, түрдүү жамандыктарга чектөө коюусуна себеп болгон элең. Алар сен аркылуу туура жолду табышкан эле», деди өлүм периштеси. «Досум мени эстеп, дагы канча ыйлайт?» деп сурады. «Досуң сени эстеп, 3 күн ыйлайт», деди өлүм периштеси. Дагы бир аз жылганда аялынын көз жашын токтото албай, баягыдан да каттуураак куркурап ыйлап жатканын көрдү. «Эй өлүм периштеси, аялым эмне үчүн ыйлап жатат?» деп сурады. Аялың капалантпаган, жашоодо жөлөк болуп, көңүлүн алган, ыйласа сооруткон, күлсө кошо күлгөн, акысын берип, милдетин толук аткарганга аракет кылган, дининин жарымы болгон сүйүктүү жарын жоготуп жатканын ыйлап жатат», деди. «Аялы мени эстеп, дагы канча ыйлайт?» деди. «Аялың сени эстеп, 4 ай ыйлайт», деди өлүм периштеси. Дагы бир аз жылганда баягы 2 ыйдан да аянычтуураак, ботодой боздоп, кайгы муң менен ыйлап жаткан ата энесинин ыйын укту. Кошулуп ыйлагысы да келди, бирок ыйлай албайт эле. «Эй өлүм периштеси, ата энемдин абалы жөнүндө кабар бербегин. Эмнеге ыйлап жатканын түшүнүп турам. Алар мен төрөлгөн күнү кубанычтан көз жашын төксө, эми минтип кайтыш болгонумда кантип көз жашын жашырсын? Эй өлүм периштеси, ата энем мени эстеп канчага чейин ыйлашат?» деп сурады. «Ата энең сени эстеп, мен аларга барганга чейин ыйлашат. Башкача айтканда, өлүм келгенге чейин», деди. Ошондо баягы жигит, «Ата энемдин көз жашына чыдай албай турам. Эгер бейишке кирсем да ата энемдин ыйлаган добушун угамынго, о өлүм периштеси, дүйнөдө калууга уруксат бер. Ата энеме бооруң оорусун. Көз жашын токтотууга жардам бер», деди зарлана. Ошондо өлүм периштеси, «Сенин өмүрүң бүткөн жок, Алланын сүйүктүү пендеси. Себеби Алла Таала туура жолдо жүрүүң үчүн жана өмүрүңдүн узун болуусу үчүн, берекелүү болуусу үчүн кылган ата энеңдин дубасын Алла Таала өзү кабыл кылган», деди да көздөн кайым болду. Жигит көзүн ачып өзүнө келгенде арадан туптуура 1 күн өткөн эле. Урматтуу мусулман бир туугандар, бул окуядан ар ким өзүнө сабак алды деп үмүт кылабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.